Автор Алтынбек уулу Нурдин, Москва. Жаш каарыны тар дебестен батырган. Эх, Москва, баарын бирдей чакырган. Элдер барып бай болушат дешти эле, мен да келдим 16 эле жашымда. Сенде жүрүп ар күн сайын ыйладым, көп кыйналдым, бүт намысым жыйнадым. Болду эми, келбейм дедим, а бирок сенден таткан тузду такыр кыйбадым. Эх, Москва, канчаларды бай кылдың, кээ бирлөрүн шулуундарга май кылдың. Бирөөсүнө жаз гүлүсүң ачылган, а бирөөгө кыш күнүндө жай кылдың. Канчалары азап чегип ыйлашты, кээ бирөөлөр бир топ байлык жыйнашты. Кыргызстанды чамып кетип канчасы, Москва сага орус болуп сыйлашты. Өлкөм өссө болду, сага барбаймын, өз өлкөмдү эч убакта чамбаймын. Байлык үчүн башкаларга окшоп мен мекенимди жалгыз таштап салбаймын.